Кыска тарых Түркиянын кечээки тарыхын карасаңыз, өтө катуу жер титирөө болду. Бир канча жыл болуп калды буга. Кыргыздар, мен Түркияга, Истанбулга тез барып турам. Истанбулга барган учурда кыргыздар деп өзгөчө мамиле кылып, ошол жардамдан кийин силер баягы боз үйлөрдү бергенсиңер, тегерек шапкалуу үйлөрдү бердиңер деп көп жерде айтты да, бизден ыраазы болуп. Түркия азыр дагы мындай цунамиге, деңиз апаттарына, жер кырсыктарына даярданып атат деген сөздөр чыгып атат, башка маселелер чыгып атат. Түркия коркунучта деген сөздөр болуп атат. Түркия мусулман мамлекет, көпчүлүк эңсеген, туризм өнүккөн мамлекет болуп эсептелет. Көпчүлүктүн Европа менен мындайча айтканда Азия мамлекеттеринин ортосундагы көпүрөдөй эле маселе да. Мисалы, Абиш Курсазовдун орду башкача го. Дин менен диндеги эмес адамдардын ортосундагы көпүрө сыяктуу го Устаз Абишкүр. Ошол сыяктуу мындай Түркия ортодо мындайча айтканда дүйнөлүк деңгээлдеги аэропорттор дагы ошол жерден ар бир рейсибиз ошол жактан учабыз, Европага болсун, башка жака болсун. Көп учурда Истанбул менен айтканда ачык эшик, көп мамлекеттер менен саясий жактан ар бир жааттан пайдасын берет, пайдасын алат. Саясаты катуу мамлекеттердин бири болуп эсептелет. Негизи эле түркийлер, мындайча айтканда ислам тарыхын окуй турган болсоңуз, эң күчтүү падышачылыктар, эң күчтүү падышалар, мусулман падышалары, мисалы Абдулхамид хан, 1-2 бул ушул күчтүү инсандар да ошо Түркиядан чыккан. Усманилер өлкөсү дагы, Усманилер доору дагы ошол Истанбулда, Түркияда болгон. Усман халифалыгы өтө күчтүү падышачылык болгон. Негизи эле ушул тарыхты окуп изучать эте турган болсоңуз, мекендештерим, Түркияны исламга карата мээнети өтө чоң. Көп аалымдар, көп уламалар, көп улуу инсандар Истанбулда. Истанбулга барсаңыз сөзсүз киришиңиз керек болгон жерлер бар. Бул Топкапы музейи. Топкапы музейи өзгөчө тарыхы бар, аны да окусаңыз. Ал жерде атайын Топкапы музейиге жетелекте мечиттер бар. Ал мечиттер дагы өтө тарыхка бай, өзгөчө тарыхы бар жерлер болуп эсептелет. Андан кийин кээ бир сахабалардын жаткан мүрзөлөрү, кээ бир улуу инсандардын жаткан мүрзөлөрү да ошо Түркияда, Истанбулда. Негизи эле туризмди эмне тартат десеңиз, тарых тартат да. Тарыхы бар өлкөлөр, мисалы Франция, Европа, башка өлкөлөргө барсаңыз, эски домдорду кооз кылып жасап койгон да, өзгөчө кылып. Жаңы домдорду курган эмес, 10 этаж, 20 этаж, 50 этаж кылып. Негизи эле өнүгүш үчүн чоң этаждар керек эмес. Өзгөчөлүк керек да, тарых керек ал жерге, касиет бере турган тарых. Тарыхый улуу инсандар болгон үчүн Истанбулда мусулмандардын күчтүү инсандар өткөндүктөн, тарых ал жерде мындай кайнап аткан учурда, ошондуктан ал жерге туризм күчтүү. Египет аэропорттон түшүп алып ар бир жерди мындай көрсөтө турган тарыхка бай жерлер болуп эсептелет. Ал жерлер себеби ал тарыхый жер. Тарыхый жер чындыгында. Айтайын дегеним, мусулман бир туугандарым, башыбызга кандай кырсык келбесин ал Аллахтан, эмне келбесин ал Аллахтан, биз шүгүр кылышыбыз керек. Аллах Табарак ва Таалага тооба кылышыбыз керек. Эмне келсе күнөөнүн кесепетинен келет. Өзүбүздүн ордубузду билишибиз керек.